Саламатсыздарбы, биздин көрүүчүлөр! Азыркы учурда биз «Аталык Агро» сервисинин алдында турабыз. Бүгүн сиздерге жандуу отзыв иретинде биздин кардарыбыз менен маек алалы дедик. Саламатсызбы, байке? Мен Дуланов Чыңгыз Батырбекович, Токмоктон келдим. Бул экинчи тракторум. 2019-жылы 954тү алгам да лизингке. Лизинг аркылуу, э? Сизге ошол лизинг аркылуу алууда эч кандай кыйынчылыктар жаралган жокпу? Жок. Тракторун тандадыңыз, эмнеге бул тракторду иштетүүнү туура көрөсүз? Эми биринчиден, бул баардык тракторлорго караганда арзаныраак, анан сапаттуу, запчастьтеринин баары бар, анан өзүнүн иштегенине көп бузулбайт. Негизи эле бул Ютонун бүт эле комплектациясынын баары эле бар экен, оңой эле экен. Анан трактор деле көп бузулган жок, майда чүйдөсү эле бузулуп атты, көп деле бузулган жок, жүрүп атат. Баарына эле сунуштайт элем, анткени азыр биринчи очередь бизге эмнеси жакшы, тетиктеринин баары бар, бузулса дагы ар кайсы убакта барып оңдотконго мүмкүнчүлүк бар да, анан оңой ошол. Жакшы, рахмат, байке. Биздин тракторлорду тандап, ар дайым биз менен болгонуңузга сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Эгерде кандайдыр бир суроолоруңуз болсо, дайыма биздин кызматкерлерге кайрылып турсаңыз болот.